Кытай-Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун курулушу апрелде башталат. Учурда жумушчуларга шарт түзүү үчүн убактылуу жол салуу, электр энергиясын тартуу иштери жүрүүдө. Жакында 3,5 миңден ашуун техника алынып келинет. Долбоор 3 темир жолду бириктирип, Өзбекстан, Туркмения менен Каспий деңиз аркылуу Турцияга, Европага жана андан сырткары Иран менен чыгыш өлкөлөрүн бириктирет. Жалпы бул долбоордун керек мындай жакшы сапаты эң биринчиден жүктү бул бир жума 7-8 күнгө кыскарышы жана аралыгы 900 чакырымды түзгөн жол кыскарат. Кылым курулушу өлкөнү транспорттук туңгуюктан чыгарат. Бул долбоорду жүзөгө ашыруу тууралуу көп сөз болуп келген. Бирок иш Садыр Жапаровдун учурунда гана алдыга жылды. Былтыр декабрда өлкө башчы Жалал-Абад облусунда 3 өлкөнү бириктирген темир жолдун курулушуна старт берди. Бул долбоордун курулушу жүзөгө ашса, чыгыш менен батыштын элдеринин ортосундагы өз ара байланыштар бекемделет. Кургактыктагы улуу жибек жолунун тарыхый деми кайрадан жанданат. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров Кытайга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Синхуа маалымат агенттигине берген эксклюзивдүү маегинде билдирди. Кытай-Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун курулушу саясий ишенимдин жогорку деңгээлин ырастап турат жана заманбап улуу жибек жолун жандандырган биздин өлкөлөрдүн стратегиялык флагмандык долбоору болууга багытталган деп айтсам жаңылышпайм. Бул каттам жөн гана транспорттук коридор эмес, ал Кытайдан Кыргызстанга, ошондой эле Борбор Азия жана жакынкы чыгыш өлкөлөрүнө, Түркияга, Европага жана андан тышкаркы өлкөлөргө жүктөрдү жеткирүүнү камсыздайт. Бул биздин жүктөрдү түштүк жана түштүк чыгыш Азияга жеткирүүгө мүмкүндүк берет. Ири долбоорду 3 мамлекет биргелешип ишке ашырат. Ортодогу келишимдерге ылайык темир жолду кура турган биргелешкен компанияда Кытайдын үлүшү 51%, 24% Кыргызстан менен Өзбекстандыкы. Жолдун курулушу жумуш орундарын камсыздап, аймактарды өнүктүрүүгө шарт түзөт. Жаңы инфраструктура, соода, туризм жана өнөр жайдын өнүгүшү ыкчамдайт. Келечекте өлкөнүн экономикасына ири киреш алып келет. Ар бери өткөндөр тамагы четтегендей көрүп кеткенден кийин келсемби деп тайлат. Чыгыш түштүк Азияга дагы чыксак болот да, ошол эле Сингапур тарапка дагы чыксак болот да. Биздин бул эң жакшы мындай хаб болгон жатат да. Анан азыркы конкуренция убагында ушундай эң негизги факторлордун бири, мен көбүнчө эле айтып кетем, бул логистика фактору да. Товарды чыгарыш оңой салыштырмада, а вот жеткирип сатыш, ким биринчи жеткирсе ошо утат да. Темир жол Кашкар, Торугарт, Макмал, Жалал-Абад, Анжан багыты боюнча салынат. Анын узундугу жалпы 480 чакырымды түзсө, 300 чакырымдан ашыгы Кыргызстандын аймагынан өтөт. Өлкөдө 18 бекет, 81 көпүрө жана 41 туннель курулат. Иният Эргешева, Жакшылык Исаков, ЛТР Бишкек.